Россиянын Восток Ялда бычы компаниясына 2015 жылы аукциондун негизинде 100 миллион долларга сатылган жер үй алтын кенин Кытайдын мамлекеттик China National Gold Crab компаниясы кызыктар болуп жатканын Россиялык Коммерсант жазып чыккан. Буга байланыштуу эл арасындагы жер үй экени 600 миллион долларга сатылып кетиптир деген сөздөрдүн чындыгы бар экен айтылып баштады. Бирок Восток Ялда бычы ишканасынын алдында түзүлгөн Алтын Альянс компаниясынын өкүлү Данияр Жаныкулов. Жер үй сатылган жок. Алтын чайкоочу фабриканын жана калдыктар сактоочу жайдын курулушун жүргүзгөнгө 4-5 компания менен сүйлөшүү жүрүп жатат. Анын ичинде China Gold дагы бар. Жакында алардын 20-дай өкүлү келип, жерди көрүп кеткен. Эми алар өз сунуштарын беришет. Кайсы жерге курат, кандай болот, канча убакытта бүтүрөт. Кимиси сапаттуу жана тез бүтсө ошого береби стандарды. Азыр ошол боюнча сөз болуп жатат. Сатуу тууралуу сөз жок деп айтып чыкты. Өткөн жума соңунда президенттик аттанып аткан эки эрен жолугушту. Негизинен биригүү идеялары козголуптур. Темир Сариев атаандашы Өмүрбек Бабановко. Мага премьер-министр бол, мен президент болом деп айтат. Бабановтун көздөрү ойноп тывырчылап. Темикенин астында жаман ыңгайсыз болуп, бирок мен аягына чейин күрөшөм дейт. Кайраттуу Темике жини келип, каары төгүлгөндө өмүрчү кыйшаңдап артка кетенчиктей түшүптүр. Ошентип экөөнүн сүйлөшүүсү оңунан чыкпай ичара кектешүү менен тарашыптыр. Түйлүктөр Канат Исаевке нааразы болгону калышты. Неге? Темир Сариев агасы президенттик шайлоого негизги күч катары аттанып атса, ал ортодон Өмүрбек Бабанов менен оюн кылып, ар кандай соодалашууларды жүргүзүүдө. Эсиңерде болсо, Бабанов мурда Канатты сатып кеткен, жаман иштерди кылуу үчүн максаттары ишке ашпай калган. Эми кайра эски жолду басканы Кудайга жагабы. Учурда түйлүктүн чыкмалары Исаевдин саясий соода жүргүзгөнүнө нааразы болушууда. Канат тектүү кайраттуу жигит, кайра акылына келип Темикени колдоп чыкса, жалпы сары өзөн элине жагабы. Кул жейминдейт куйрукту, кудай билет буйрукту деген кеп бар эмеспи. Бирок муну Республика Тажурт партиясынын лидери Өмүрбек Бабанов билбейт окшойт деп калдык. Ал БШКдан 15 октябрда өтүүчү президенттик шайлоого расмий талапкер катары катталып, күйөлүк алган соң, журналисттерге жолугуп, төмөндөгүдөй суроого кабылды. Эгер шайлоодо бир аз айырма менен утулуп калсаңыз эмне кыласыз? Митинг, нааразычылык акцияларын уюштурасызбы? Ага Бабанов эч ойлонбостон туруп эле. Быйыл 15 октябрда кечки саат 8:00 Кыргызстан жаңы президенттүү болот. Ал адамдын фамилиясы Өмүрбек Бабанов деп жооп берди. Байкадыңыздарбы, ал Кудай буюрса деген сөздү да айткан жок. Мындан улам Бабанов мырзада быйыл 15 октябрда кечки саат 8:00 Кудай буюрса кийинки президенттик шайлоого талапкер болом деп калбаса болду. Кээ бир профессормун дегендер тилин чайнап сүйлөп сөздүн кунарын кетирет. Анысына карабай анын кебине ашык болгондор калжыратып сүйлөтө берет. Анткени ошонун төдөмөлөрүн чыгарууга жантыгынан жата калган басылмалар да бар. Тим эле шедевр ойлорду айтып жаткандай суктана карашат ошолорду. Чамасы тигинин деңгээлине жетишүүгө куштар болушкандай. Ошондой окумуштуулардын бири катары Зайнезин Курмановду айтса болот. Бир убакта спикер боло койгонуна элирип кетеби айткан аргументтеринде калыстык жок. Бир жактуу гана соктура берет, узакка созуп. Кыргыз тилинде болсо бытовой сөздөрдү гана түшөтөт. Кыраатына келтирип оюн бекемдей албаган окумуштуу баягыл көнгөн тилинде эле сүйлөсө болмок деген сындар көп айтылат. Анан онтолоп тилин чайнап олтуруп кеткен бирөөлөрдүн арыгын чапкысы келгенин өзү эле билдирип алат. Эгерде алмаштыргыс кадр болсо, аны тийиштүү барктуу жерге жай алдырышмакта. Башкалар тепилдеп эле иштеп жүрүшпөйбү? Айтор дээринде болбосо кайдан бийиктейт эле? Карагылачы мен кандай түптүз басып баратам деп пиар жасоосу гана калган. Андан башкасын жасап койду да экс өкмөт башчысы. Учурдагы президенттикке талапкер Темир Сариев такталбаган маалыматтарды деле өзүнүн фейсбуктагы баракчасы аркылуу бөлүшүп, өзүнчө эле күйпөлөктөп жүрөт. Тактап айтсак, буга чейин БШК мүчөсү Гүлнара Журабаева, БШКнын Баткен облусу боюнча атайын өкүлү Замира Жороева тойлордун биринде кайсы бир саясий партия жана ошол партиядан президенттикке талапкер үчүн тост көтөрүүнү сунуштаган үчүн кызматтан алынды деп билдирген. Бул маалымат тактал электелет Темир Аргенбаевич өтө шашылыш түрдө өзүнүн фейсбуктагы баракчасына жарыялап жиберген болчу. Бирок көп өтпөй эле Замира Жороева бул маалыматтын жалгандыгын жана кайсы бир тойго катышканын да четке кагып билдирип чыкты. Андан сырткары БШК Замира Жороеванын кызматтан кетиши кайсы бир тойдогу тосткө эч кандай тиешеси жоктугун расмий билдирди. Ал бул маалымат пайда болгонго чейин эле өз каалоосу менен кызматтан кетүү боюнча арызын жазган.
Бүгүнкү күндө ал БШКнын тренери болуп саналат жана участкалык шайлоо комиссияларынын мүчөлөрүн окутат. Демек Темир Мырзанын бул шашылыш аракети эптеп эле БШКнын иш аракетине сын айтып, элдин көңүлүн өзүнө буруу шоусу болгону билинди. Бир мамлекеттин башчысы болом деген адамда ушундай жеңил кадамдарга барабы. Ички иштер министрлигинин мамлекеттик кароо кызматынын башкы башкармалык атайын кийимдерди сатып алууга тендер жарыялады. Бул тууралуу маалымат мамлекеттик сатып алуу порталында жарыяланган. Ал үчүн 12 миллион 776 мың 950 сом бөлүнөт. Ага милициянын баш кийимин, күрмө шым, жең узун көйнөк, бут кийим, кышкы бут кийим, жылуу күрмө сатып алынат. Тендерге катышуучулардан 7 сентябрга чейин буйрутма кабыл алынат. Кыргызстанга Бириккен Араб Эмираттарынан келген туристтер ысык көлгө түшүүдөн баш тартышты. Анын себеби дааратканалардын жоктугу болгон. Бул туурасында Facebook социалдык тармагында Александра Мельникова жазган. Ал конок болуп барган үйдүн кожоюну Бириккен Араб Эмираттарынан келген туристтерди кабыл алган жана аларды ысык көлгө алып барып келүүнү чечкен. Алар пляжда ары-бери басып жүрө беришти, сууга барышкан жок. Бир аз сейилдеген соң алар кайра Бишкекке алып кетүүнү суранышты. Эмне болду деп сураганда алар бир да дааратканада көргөн жокпуз. Демек адамдар сууга заара кылып жатышат. Биз 5 маал намаз окуйбуз. Биз мындай сууга түш албайбыз. Бул харам дешти. Мына чын эле халал колбаса бар, торттор бар, а пляждарга дааратканада коюу бул акыркы аргумент окшойт деп жазды Мельникова. Орусиянын этносаясий жана регионалдык иликтөө борборунун маалыматы боюнча бүгүнкү күнгө карай мыйзамдуу түрдө эмгектенип жаткан Орусиядагы кыргыз жарандарынын саны 361 миң кишини түзөт. Тажикстандыктар 537 миң, өзбектер 1,4 миллион, украиналыктар 504 миңге жетет. Орус Украина мамилеси начарлаганга байланыштуу украиналык мигранттар кыскарып, алардын ордун Орто Азиядан баргандар басмакчы. Энганын маалыматы боюнча легалсыз эмгектенген мигранттардын саны кыскарып жатат. Азыркы мезгилде эмгек мигранттарынын 70% расмий уруксат алып иштешүүдө. 5 жыл мурун алардын саны 50% болгон.